Туугандар, мына ушундай толугу менен бүтөйүн деп эле калайын деген жаңы новостройка домдон сатыла турган арзан бага коюлган 3 бөлмөлүү квартира чыкты. Май айында Кудай буюрса ремонтко берилет. Күзүндө болсо тех паспорту берилет экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Арзан бага коюлган сатылуучу 3 бөлмөлүү квартиранын баасы жана эсин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат туугандар. Мен турган жер Южный. Саламат курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу жаңы домдордун алдында турам. Келүү жолун бир аз кыска түшүндүрүп коеюн туугандар. Южныйдын центрине келесиздер. Эски домдор дагы бар билесиздер, ошол жерден бир адыр тарапка 300 метр жүргөнүңүздөрдө оң тарапта кызыл заправка бар. Андан өтүп оңго бурулуп, тоо тарапка бир аз эле 250 метр, 300 метр кирип келгениңиздерде мына ушул Саламат курулуш компаниясы куруп жаткан домдорду көрө аласыздар. Азыр бул жерде адашпасам 6 блокту чогуу баштаган туугандар. Мына блоктун артында дагы бир 3-4 блок тургузулуп аткан учуру. Бардыгын чогуу алып кетип атат экен. Мына бул биринчи тургузулган блогу, А блок. Караңыздар, электризер коюлган, утепление болгон. Кудай буюрса, май айында ремонтко берилет. Сатылуучу жанагы 3 бөлмөлүү квартирабыз ушул Б блокто, мына ортоңку подъездде, 8-кабатта. Мынакей туугандар, бул домдун сырт тараптан көрүнүшү. Сразу бул жерде 6-7 блок чогуу көтөрүлүп аткан учуру. Мына караңыздар, жакындатып көргөзүп коеюн. Өзүнчө бир чоң квартал болот Кудай буюрса. Сатылуучу квартирабыз мен жанагы айткан 2-блогунда май айында Кудай буюрса ремонтко берилет. Бар. Кааласаңыздар, мына жакта лифттин деле местасы бар туугандар. Лифттен чыгып солго бурулсаңыздар, мына сол тараптагы биринчи квартира сатыкка чыгып атат. 3 бөлмөлүү квартира, аянты 84,5 квадрат метр. Өтө кеңири. Анан туугандар, ушул жылдын май айында ремонтко берилет. Тех паспорттары күзүндө берилет экен. Жакшылап эске алып коюңуздар. Май айында келип ремонт кыла бересиздер Кудай буюрса. Аянты 84,5 квадрат метр. Эң негизгиси бышкан кирпич менен тургузулган. Квартира ушул жерден башталат. Фирма өзү ал жерге бронированный эшикти орнотуп берет. Ачып, кирип келе бересиздер. Электромонтаж бүткөн. Эми Кудай буюрса кумшубак болот. Анан айнек терезелери дагы коюлат. Анан эшикти коет. Анан ремонтко май айында берет туугандар Кудай буюрса. Мына эң негизгиси күн көйбөт. Эртең менен баштап обедке чейин Кудай буюрса квартирага күн тийип жарык болуп турат. Азыр дагы саат 12 болду. Күн тийип турган учуру. Мына бул биринчи бөлмөсү туугандар. Караңыздар. Лоджиясы менен жогору тарабында. Жакшы да, майда келип Кудай буюрса күн жылып калганда ремонт кылып ишти кыла бересиздер. Бул конок бөлмөсү. Квартиранын ичи кумшубак болот туугандар. Ошону эске алып коюңуздар. Так, конок бөлмөсү болду. Налда бир комната, жок. Туугандар, бул конок бөлмө окшойт наоборот. Бул жак болсо бир детский же ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Эми бөлмөлөрүн кийин каалагандай кылып өзүңүздөр бөлүштүрүп аласыздар. Бул конок бөлмөсү болду. Анан ал жакта дагы бир комнатасы бар экен. Ушундай жалпысынан 3 бөлмө, кухняны кошпогондо. Кухняны кошкондо уже 4 комната болуп калат. Аны билесиздер. Анан ал жактан ушундай лоджиясы деле бар. Туугандар, мына домдун сырты утепление болуп аткан учуру болуп туруп уже мына караңыздар. Көргөзүп коеюн. Утепление болгон. Бардыгы жакшы сонун. Так, анан Южныйга көп эле маршрутта каттайт. 122, 125, 138, анан 9-чу автобусбу ушундай 4 маршрутка келет Южныйга. Шаардын буш-буштарына барып каттап турат. Эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Негизи жакшы. Ушундай бардыгы сонун. Южныйды билесиздер, эми шаардан четирак. Биринчиден абасы таза, жайындасы салкын болот, кышындасы смог болбойт. Ден соолукка дагы пайдалуу. Шаарга деле жакын туугандар. Мына мисалы Западныйга деле жакын да. Западныйга барсаңыздар, уже машина базар, мөмө жемиш базар, жана кийим кече базары деле Западныйга жылып атат. Кыскасы, азыр Южныйдагы мына Западныйга жакын болгон үчүн кыйла эле көтөрүлүп калган учуру. Анан квартиранын баасы дагы жакшы баага коюлуп атат. Менимче көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек баасы. Машинага дагы алмашы жолдору бар экен. Эсине чалып, айтып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Документтери бардыгы так. Анан бул ажаткана. Бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, душ, ичи чоң, кеңири сонун. Аянты 84,5 квадрат метр. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 3 бөлмөлүү квартира, солнечная сторона.
ар бир квадрат метри болор баасы $500 бааланды. Өтө сонун батондар. Азыр котлованда дагы мындай баада бербейт. Бул жерде уже бүтүп калган дом. Майда ремонтко берилип аткан ушундай домдон чыгып атат. Квадрат метри болор баасы $500. Эс номер ушул видеонун экранында жазылган. Барыңыздарга ийгилик. Колдон чарбаңыздар туугандар, өтө сонун ба. Менимче 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Аз котлованда деле мисалы башка строй компанияга барсаңар 650-700дөн, кээ биркилер 850-900дөн деле саткандары бар. Жок эле домгочу 3 жыл 4 жыл күтөсүң. Бул жерде даяр болуп атат. Барыңыздарга ийгилик. Майда Кудай буйрса келип ремонт кыла бересиздер.